Кимдер бирөө үчүн эрте менен бир чөчөк кофе керек. Ал эми кытайлык Лионжи таңын ачуу чили калемпирлери менен баштайт. 44 жаштагы Хэньяндын жашоочусу эрте менен тиш щеткасы менен ачуу калемпирди тиштерине сүйкөйт. Бирок бул башталышы гана. Ли суткасына 2-2,5 килограмм калемпир жейт. Эгерде менин тамагымда ачуу калемпир жок болсо, мен өзүмдү бактысыз адамдай сезе берем. Эт, жумуртка, башка азыктар жок болсо, көңүл бурбайм. Бирок чили сөзсүз болуш керек. Кытайдын бул провинциясында ачууну көп деле колдоно беришпейт. Айрымдары аны көп колдонуу теринин бузулушуна алып келет дешет. Бирок Ли алардын баарын четке кагат. Кайнатам ачууну аябай жакшы көрөт. Апамдын үйүндө калемпир көп колдонулбайт эле. Турмушка чыккандан кийин кайнатамдын чили жегенин көрүп, ачууга мен да үйрөнө баштадым. Ли ачуу калемпир пайдалуу деп ишенет. Ал темир менен кальцийге бай дейт. Жаш кезинде жумуш менен Кытайдын ачуу калемпир көп колдонуучу провинцияларына барып жүрүп, чилини сүйүп чечүү адамдардын катарына кошулган. Дарыгерлер Ли мындай ачууга кандай чыдайт деп таң калышат. Бирок анын организмде эч кандай өзгөрүүлөр, кооптонуулар да байкалган эмес. Салыштырып карасак, айрым адамдар спирт ичимдиктерин жакшы көрүшөт. Кээ бирлери аны такыр көтөрө алышпайт. Ошол сыяктуу эле деп ойлойм. Бирок Линин организми мынчалык ачуу чилине кандай көтөрөт? Таң калыштуу. Пайдалуу жана кирешелүү. Чили менен тамактануусу Ли үчүн кесипке айланды. 2001 жылы ал бир киши менен белдешип, анда 3 дана чоң калемпирлерди жейт. Ошол убакта Ли маалымат булактарында атактуулукка жетишкен. Андан соң түрдүү мелдештерге, рекламалык роликтерге чакырыла баштаган. Андан түшкөн киреше күнүмдүк жашоосу үчүн жетишээрин ачыктады. Мен ачуу жей албаймын. Анын чили калемпирин жеп жаткандыгын көрүп таң каламын. Кээде карап туруп коркуп кетем. Ли азырынча чили калемпирин чакан жерде өстүрөт, бирок ал жакында эле достору менен 40 гектар жер тилкесин алганын маалымдады. Эми ал жерге чили өстүрүп, аны бизнеске айлантууну пландап жатат.